Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Мына жерде бул Базар Коргон, Көк Тондуу деген айылда көптөр Чеке мазар дейт. Бул негизи Чекир мазар деп, Молдо Шакир атабыздын кабыры ушул жерде деген аңыз кеп бар да. Биз ушул жерге зыяратка келдик. Ушул жерге келип, куран окуп, мына Молдо Шакирден тараган куртка түгөл, курткадан Кудайерди Аккабак аман, ошо Аккабак урпактары менен ушул жерге келип атабыз. Ушул жерге куран окуп, зыярат кылып кетели деп атабыз, туугандар. Молдо Шакир атабыздын мазары, кабыры ушул жерде дейт да. Мына Сокон байке да айтты, ушул жерге аман урпактары, Молдо Шакирдин бир бутагы, бир баласы Куртка түгөл, Курткадан Кудайерди Аккабаган, ушул Ымандын урпактары ушул мазарды сактап жүргөн дейт. Мына жерге скамейкаларды куруп, дарбаза куруп, ушундай кылган бир кереметтүү жер. Ушул Аккабак урпактары менен келип атабыз. Аккабакта ушул Молдо Шакир атабыздын небересинин бири, үч небересинин бири. Аккабак туугандар менен келип отурабыз. Ал жерге келип, куран түшүрүп, атабыздын мазарына, арбанын соогуна ошол тилабат, дуа кылабыз деп турабыз. Ушундай керемет курулган. Бул жерге ошол биринчи келип Кайдулат Мамасалы аке ушул жерди көрсөткөн эле 2021-жылы. Мына жерде да булак бар, ар жакта неме бар. Мына ушундай сонун керемет жер. Бүгүнкү деген айылдан өйдө кеттик. Жаңгакты койлору, бул жерде балык эмеси бар экен. Жаңгактын койлор, бүт тоолор, ошол жерде шаркыратма бар дейт. Кызыл бүт жаңгакты кой. Эртең өйдө жаңгакты кой. Ошо туугандар менен келип жолугуп атабыз. Керемет жер экен. Мына Кызыл Үңкүрдүн башы да. Мындан ары дагы Кең Кол деген жайлоо бар экен, ал артта калды. Ошо мыналардын баары жанагы мисте жаңгак токойлор экен да, бүт элечи мисте жаңгак токойлор. Жол карадан келиптир биздин кой туугандар. Ошол жол карадан Жумалдан келген жанагы саат. Жол карада ошо биздин туугандар да жол карада. Атанын өкүлдөрү, Аккабактын координатору Нурдин, Бөгөйдүн Аккабак Максат, Бөгөйдүн имамы жана кайрымалык Мокен байке. Мокен байке. Толук атыңыз ким? Молдокадыр. Молдокадыр. Ушул бияктан келип жер көрсөтүп жүрсөт. Мына жерде бал селектер бар экен, ар жак өзүндө дагы сонун керемет таргап чыга экен. Көтөрөм менен көй жакта тынч экен. Төр жагы салкын экен, салкын төрдө окуп экен, бир жагы ысыгыраак келет экен да. Мына жерде шаркыратмасы бар экен, шаркыратма бар экен. Токтойбузбу? Жок, биздики көрсөтүптүр. Могу жерде шаркыратма бар экен, тетиги зоодон түшкөн сонун шаркыратма бар экен да. Абдыш деген болду Дамбылда, ушул бул Базар Коргондук аккабактардан чыккан. Болотбек байке, Бекболот. Эле ушул жерден кетиптир да, Баткаген. Кызыл ошонун айылы, Кызыл деген айылы. Тетиги жакта бизди туугандар алып келди. Тура Чертокой, Мисте, Жаңгак. Могул жерде балык чарба бар экен, Жаңгак токойдун чети дагы. Бул жерде балык бар экен, балык чарба. Кызыктырыш. Балык көп. Кара Балак деп коет экен. Артезиан эме, минеральный суу чыгат экен да. Ушуну азыр Арслан бап деген суу чыгарып атат дейт. Челеги мынау, бул жерде ошол бир дом отдых бар экен. Кайсы эле монун аты я? Жок, бул эменикин аты. Дом отдыхтын аты. Бул турбаза. Турбаза. Жалдап атып тургандар. Бир бала тартты го баягы. Жуңалдыктар. Мына ушул жерде дом отдыхка кирип көрүп атабыз. Бүт баары окумуш экен. Ар жак тоолору, Жаңгак тоолору, мынанда Бүгүн жолдор элик кийгизбейт бул жакта, бирок кыйын экен да тик. Мындай жаңак жалаң чытырман токойлор да. Розалар. Чычкан капчыгайдын кооздугу. Кумуш. Кетпейт да азыр. Жок, кеткен жок.